Саламатсыздарбы, урматтуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Биз адаттагыдай эле уникалдуу адамдарды көрсөтүүбүздөн бүгүнкү берүүбүздө сакадай бою сары алтындай болгон, баягы Советтер Союзунун маалында өкмөт менен партияга көптөгөн кызматын өткөрүп, көптөгөн сыйлыктарды алган Кенже апа жөнүндө сөз болмокчу жана ошол Кенже апа менен сиздерди тааныштырмакчымын. Аягына чейин биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, апа? Рахмат. Аман эсен сак саламат отурдуңузбу? Кудайга шүгүр. Биз ушул сизге, сизден атайын интервью алайык деп, эски тарыхтарды айттыруу үчүн атайын атарытып, жолугарытып келдик эле. Жакшы. Ошого бүгүн ушул менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрүнө ошо өзүңүздүн башыңыздан өткөн окуялардан, ошол Жети Суу турук элиндеги, мындайча айтканда, ошо Кара Курдагы, Кожо Керендеги сиздин өткөргөн жаштыгыңыздан, андан кийин кала берсе могул Ноокат районунун Көк Бел айыл өкмөтүнө, Көк Бел айылына көчүп келгенге чейинки жашоо турмушуңуздан, ага чейинки алардын арасындагы тиги Төлөйкөн деген жерлерде жүргөнүңүздөрдөн, сабанчы болуп өкмөт менен партиянын кызматын кылып жүргөн күндөрүңүздөрдөн угуу үчүн атайын ушул берүүнү баштайбыз деп чечтик. Анда эмесе, апа, сизди ушул төрөлгөн күнүңүздөн баштап айтып бере берсеңиз, кайсы жылы төрөлдүңүз, каерде төрөлдүңүз? Кеттик анда. Ооба, 42-жылы Ата-Меректе төрөлгөнмүн, кышындасы. Кышындасы. Раса чилдеди. Анан ошол жерде атам ошол өкмөттүн алиги кырман жанчкан аттарын, кошко салган аттарды бакчу экен. Ошол жерде анан ошолорду багып, ошол жерде төрөлүп, ошол жерде чоңойгом. Анан кийин тоого көчүп бардык, тоодо жүрдүк. Тоого барганда ошо Кара Курга бардыңыздар? Кара Курга. Кара Курда жүрүп, ондо мен кичинерээк элем, бир 5-10 жашта кыз элем анан. Анан кийин сиздер турмушка канча жашыңызда чыктыңыз? 16. 16 жашыңызда. 17имде ошо чоң кызым төрөгөн. Кайыр. Ошол немеде болду тоюңуздар? Такта корумда болгон. Такта корумда. Сенин атаң атты минип алып таза ырдаган. Ошол убактарда тойлор кандай болот эле? Мондо ошо ылгери ошо күйөө таңдыгы мына болду, мына деп эле, анан кийин ушу атка мингизип көчүрөт эле да. Биз капкада эле, капкадан такта корумга көчүрүп баргам мен. Капкадан такта корумга. Ооба. Давандар ташып. Ооба, көп эле даван эмес эми, капкадан такта корумга барып. Анан ошондо сенин атаңа деп бир катта атты минип алып ырдап атат эле атканда. Ошол убактарда сиздер кандай болот эле? Кыз жигит болуп сүйлөшүп, Онда атаң кимге берем десе ошого бара берет элең да, кыз жигит. Аякта 16да кыз жигитти ким билет? Азыр эми 16 эмес, 12деги кыз эле кыз жигит болуп жүрүшөт го. Балага. Ушинтип. Анан той болуп барып калдыңыз. Жакшы тойду өткөрдүңүз. Ошондо 16да болгон, 17, 16да болгон болсоңуз, 50, 42, 58 болуп калабы? 58-жылы келин болгом. 58. Ошондо мен 16да элем. Ошондо элдин чоң эле, элдин жашоосу кандай эле? Элдин токчулугу кандай эле? Ондо токчулугу да болуп калган. Жакшы болуп калдыбы? Ооба, менин атам дыйкан киши да, эле бир нерседен назар тарттырган жок. Ошо адамдар уулжан деп, уулжан дегенибиз экен, ондо окшогонду жегенибиз жок. Эл тоюнуп калган болот экен. Эл тоюнуп, кеңири той кылып калган да, кеңири жайбаракат той кылып калган. Демек, токчулук, кененчилик кайсы жылдардан баштап эл тоюнуп кетти? Ошо билбейм кайсы жылдардан баштап. Эми биз токчулук, азчылыкты билбей эле чоңоюп калганбыз. Анан ошол жака элдер ун азыктарын, дан азыктарын мына чөлдөн ташып барчу беле же өзүңүздөр тоодо эге белиңиздер? Тоодо эгишчү эле. Менин атам неме, мынабу күмбөздөрдү, Маринкөп колхозу эле да, Маринкөп колхозго ошо күмбөздөр неме болгон да. Ошо күмбөздөрдү айдап, буудайды эгип алып, буудайды тартып, түктөп барат. Бул жака келип, күмбөздөрдү чөлдө эгип, буудайды эгип, короого салып, унду тартып апарат. Бир эшек бир атка. Анда жол жок? Жол жок, жол айлансынбы. Даңдын ичи менен, даранын ичи менен. Даранын ичи, мийир буйру жол менен ошентип барат. Барат эле, ооба. Анан ошо сиздердин маалыңыздарда мына образование, билим берүү кандай эле? Мектептер кандай эле? Мектеп айлансынбы, мектеп жок. Тилешеканын айбанында 2 күн окуганбыз. Онон келип, Шарбаканын үйүндө бир 5-6 күн окудук. Онон кийин анан мынабу сенин чоң энеңдин атасынын үйү, ошол Шаминдин үйү, Бейчаттагы Акынбайдын үйү болуп жүрбөйбү, ошонун айбанын тосуп, анан мектеп кылып берген. Бир тактан өйдөрөөк, бир тактан ылдыйраак кагып, анан ошого отурчу элек, ошого отуруп окучу элек. Анан маштака чамасы өзбек мектепте окуган беймикин, бизди барабарды болот деп окуткан да. Анан ошо эшиктин неменин по нары жактан ак топуракты көтөртүп келип, бизге ошо ашык аткан жерди шыбашкан. Анан ушу капкадан Муса бери, Раиса бабамдардан бери келишип, кечки ашык атышат эле. Биз окуп айлансынбы, ошо Назар эженин эчкисин саадырып, эме жүрүп анан кетчү элек. Бир калемди үч берип берет эле, мындай. Үч окуучуга. Ошону мынтип жазчу эле. Бирок ошол жерде, ошол мектепте эме. Анан кийин биз төртүнчү класска окуп калдык. Окуп калгандан анан Төлөйкөндөн бир Ырысбай деген мугалим барган. Баягы ана окутуучудан анан болот баланын өзгөрүлүшү. Бир жылда бизди ошол деңгээлге жеткизген экен. Анан ол маалда төртүнчү класста, азыр 8де экзамен тапшыргандай экзамен тапшырып, Кожокелге барганбыз. Кожокелге барганда Кожокелдин балдарын жеңип келгенбиз. Мектептеги? Ооба, окуп. Ошо Ырысбай ошондой окуткан экен бизди. Мен айтам да, азыр айтып калам, мугалимде хам болот, бизди Ырысбай бир жылда ошол деңгээлге жеткизген. Жакшы болуп экен. Карагурда өзүнчө окуп, Кожокелдегилер өзүнчө окуйт экен. Ооба, Кожокелдеки өзүнчө окуйт эле, Карагурдакы өзүнчө. Анан жазгы маал ошо окуу жабылганда, бизди ошол жака алып барып, анан жарыштырып неме кылганда, биз Кожокелди жеңип койгонбуз. Жакшы. Анан ошо айтам да, ушу мына окутуучу баян баланы кандай окутса, ошондон баян болот дейм да азыр. Ооба, көп нерсе окутуучуга байланыштуу да. Турмушка чыкканыңыздан кийин анан жанагы өкмөткө иштегениңиз жөнүндө. Турмушка чыккандан кийин ошо кайнатамдын колунда, акаң кой кайтарат эле. Анан койдо жүрүп, анан Ырысбай акам менен койдо бир кыш кыштаганбыз Керметовдо. Анан жазгы маал Ырысбай ака кеңеш завхоз болуп, кеңеш завхозго өтүп, биз Төлөйкөн завхозго калып калганбыз. Анан ошо саганчы болуп ошо иштегенбиз. Төлөйкөнгө барып иштедиңиз? Төлөйкөндө. Оштун Төлөйкөндө иштеп калдыңыз? Ооба. Анан ошо ондо жөн эле карап халаттар кие берчү элек. Кийинирээк ак халат алып келгенде, уйлар бизди саадырбай катышкан. Ошентип 4 жыл, 5 жыл иштеп келгенбиз ошол жакта. Төлөйкөндө иштеп, 4 жыл, 5 жыл иштеп, кайра каяка бардыңыздар? Тоого барганбыз. Кайра тоого бардыңыздар. Барып, анан тоодо жакыдай болуп, һаддеп ишке айдайт, һаддеп ишке айдайт. Өкмөт иштеринде? Ооба, ошол неме расчетун алып келе элек, высылкага жазып акаң. Высылкага? Анан кийин ошо ишке кеткен эле. Анан колумда кызым бар эле. Ол келгичен ол кызым өлүп калган иштен. Ушу капканын Ак бушатындагы Шубакты деген жерге коюшкан ошол кызды. А высылкага каяка айдайт эле? Жок, жазып коюп айдабайт, ошентип жазып. Негизи адамдарды каяка айдайт эле дейм? Жок, анан чөпкө барган да, чөпкө иштеп жүргөн да. Анан ушу Кудайша абам бар эле, коңшу эле, ошо жаңы кайнагам Марзия жеңедей. Ошол кызым ошол капканын Шыбактысында, даңгылдын башында, мына сол кол тарап өйдө карап кетип атканда, сол кол тарапта бала бейит бар, ошо бала бейитте көмгөн да ошол кыз. Анан Көк Белге келип, анан ушул жерде жашап калдык. Жакшы. Бияка келгенден кийин дагы эле ошол совхоздун? Совхоздо акаң немеге иштеген, стройкада. Биз үйдө эле болчу элек. Стройкага иштеп жүрүп, анан кийин кой алып, анабу Чапаевдин коюн алган Көк Бел. Ошондо Чапаевдин бир коро коюн алып, анан кийин чабан болуп жүрүп, ошентип жүрүп, акыры пенсияга чыгып. Мен пенсияга чыкканымда Пазыл ака, мынау Пазыл ака: «Үйүң күйүп эле калыптыр», — дейт. «Эмне болду?» — десем, 100 бир эле сом эле, 100 канча сом эле, ошончого пенсияга чыгыпсың деген да. Эми Ондо алдыңкы пенсия ошончо болчу эле. Ошо Көк Белден дагы бирөө, анан кийин сен дешчү эле. Кийин анан пул алмашкандан кийин меники аз эле. Ошо сиздерге жашыңыздарда угуп калдыңыздар да. Ошо жашымда ошол жаңы Анар эже менен апамдын жанына отуруп алып угуп атпаймынбы бул гапты, ошондой дечү эле да. Сөзүнүн башындагыдай, булар Айтмерек басмачыга кошулушуп алган болот да. Ооба. Айтмерек басмачынын таасири ошол биздин тоолорго чейин келип турган. Ооба, келип турган дейм. Ошо Айтмерек менен барган экен дечү эле да ошо Анар эжемдер. Айтмеректин командасына кошулуп, анан совет өкмөтүнө каршы чыккан да булар, э? Ооба. Кытайга барышкан анан. Кытайга барышып, ошондой да Анар эжемдер көп болуп калышчу эле да. Анан ошо капкага чыгып барыптыр. Анан Пазыл аканын атасы Табылды деген бар экен, кире калып, ошо Табылдынын байталын минип алып, ошол капкага качып чыгып барган экен. Кичине тоз кар жааган экен да. Кар жаабаса неме болот эле, тоз кар жаап, ошо кар анан Табылдын, ошо Нүкөш абамдын атасы, менин чоң атам экөө катта үйдө отурса, баягы байтал таштап жөө качкан экен да. Жөө качып кетип атса, баягы ити бар экен. Ит арсылдап үрсө, апамдын мүрүсүнө кое коюп, итти атып салган экен отряддар. Анан Жанагы кабараак итти. Ооба. Анан кийин жаңкы кишини каяка бекиттиңер деп, баягы чалдарды бурган экен. Биз көргөнүбүз жок, киши көргөнүбүз жок деп. Эми карган чалдар сүйлөшүп отурган экен да. Анан ошондон өйдө карап качып кете берген экен. Качып барып, зоонун түбүнө барганда, Аркороттун сабы деп коет, ошол жерге барганда, ошо изин кууп барып таап алышкан. Ошону айдап келип, анан ошол үңкүр да, капканын үңкүрү, ошонун үстүнөн буту колун бууп кулатат экен да баягы кишини. Отряд аны кармап алып. Кармап алып. Бутун бууп. Кулатат экен. Кулап келип, шыбакка токтоп калганда дагы тебет экен, дагы кулайт экен. Ошентип кулап, анан арыкка түшүп калган экен. Түшүп калганда апам кайраттуу аял эле, жүгүрүп барып, кол бутун чечип ийген экен. Чечип ийип, анан немеге келген экен. Чечип ийгенден кийин ошол анан кайнагасы, мына Абдилда аканын атасынын үйүнө кирип: «Сен, — дейт, — Абдырайым, көр». Ошол Бадырак экен, Бадырак деп койчу экен аны жатташуучуну. Ошого бир каса аш берип, анан. Абдилакамдын апасынын аты Урук экен. Урук бир каса ашты алдына коюп берген экен. Өлүң отурайын, аш ичпей, таш ич деп, колунан жулуп алып, итке куюп бергенмин дечү эле апам. Анан силердин да ушунун дарынан силерди урдук, ушунан акыңарды алып алгыла деген. Биз о дүйнөгө барганда өзүңөн алабыз, сенен албайбыз деп, мен ошондой дегенмин. Улук өлүңө турайын, бөлөк ууру да, керилип керилип чапкан Рахманберди тагамы дечү эле апам. Мынау Арабтын атасы да. Анан кийин баардыгын, ошо каткан поскондордун баардыгын тутуп келип, анан ошо төштүн түбүндө Капар абамдын үйү бар экен, чоң Капар абанын. Ошол үйгө камап койсо, анан сенин чоң атаң ошол моорудан чыгып кетип калган экен качып. Анан ушу бир көбүрөктүн тагын көп эле ошол жерге кирип кеткен экен да. Саар менен издеп, издеп, издеп табышпай койгон экен. Анан кетишкен экен. Анан колдорун аркасына байлап, кайрып байлап, анан айдап кетип атат дечү эле да. Анар эжем айдап кетип атат, ыйлап сыктап, майларыбызды алып барып ооздоруна салганбыз, алып келгиле, бул жерди көрдүкпү, мындай немени жедикпи, жебедикпи деп. Анан Ырайымберди кеткен дечү эле да, мына Анышканын чоң атасы. Анан ошо тегирмендин нур өткөндө эле касиет жок, Ысмайыл Мадар бабам чоң тонун кийип алган турбайбы, табылдынын байталын минип алган турбайбы деп эле ырдап чыккан көбүрөөктүн тегинен дечү эле да. Анан эжем ошондой дечү эле. Ошентип олорду айдап кеткен экен, мындай анан качып болсо кутулуп кеткен экен да сенин чоң атаң. Ошондо эме бул Ошолордун отуруп алып гапташкандарын ана жерде да. Анан биз ыйлап сыктап, май алып барып оозуна салганбыз Ырайымбердин деп, ана жерде ошентип көрсөтчү эле да. Ошо неме болуп, эми экинчиси бекен, биринчиси бекен, билбейм, ошо бир топ басмачы келип, Абдырайым Мамырайымдын үйүндө жатып, малдарын кырып жоюп, союп жеп, анан кийин Төлөбай дегенди атабыз кылып калган экен. Анан кийин ошол Абдырайым Мамырайым, молдо Мамырайым деп, жакшы киши эле. Абдырайым мынау неменин, Астанат таганын атасы, Мамырайым онун акасы. Анан ошол киши ортого түшүп, жан соогулап алып калган экен. Олор анан ал айды ашып кеткен экен. Анан келип алып, буяка кабар берген экен баягы Төлөбай, ушундай кылып басмачыларды ушунча күн бакты деп. Анан Абдырайым Мамырайымды алып кеткен экен. Алып барып, анан кийин ошо сурап сурап, ошол баягы ырас чыкты деген. Неме кылганда оор болот экен. Ошо оордун үстүнө бир эми бир турбага окшогон немени коюп коет экен. Ошонун үстүнө катар мингизип, анан бир ок менен атып коет экен да, ок кетет деп. Анан ошо мындай кылып неме болгондо, Абдырайым Мамырайымды ошо оордун башына алып барган экен. Ошондо молдо Мамырайымдын акасы, ошол киши: «Токтоп тургула, эки ракат намаз окуп алайын, таарат алып», — деп. Анан кийин «Эмне кылсаңар, ошо кылгыла», — деп, өзү дагы таарат алып, эки ракат намаз окуп, укасына дагы таарат алып, намаз окуткан экен. Анан ошол жерде атып койгон экен да ошо неме. Ошентип анан кеткен экен да. Ооба, ол жайдын күнү эме экен, кыргыз үйү, үйдө эки үй, экөөнүн үйүн катар тигип, бир онусунун үйүнө барып ыйлайт, бир мунусунун үйүнө барып ыйлайт дешип, ошентип жак болчу эле, карындашы да өпөл. Ооба, ошондой дешчү эле. Анан ол Төлөбай: «Мен өлгөнүмдө сый затымды жакшы кылгыла, анан анабы түркүктүн тагын тапса, казсаңар, бир бала чыгат», — деген экен да. Анан туугандары сый затын аябай жакшы кылып көмгөн экен. Анан кийин казса, бала деле чыккан эмес экен, ошондой жаны жок киши эмес экен. Ошо Бөрүбай абаңдын чоң энеси, апам болуп отуруп алып гап кылышат эле да. Анан анабы неме, акамдардын үйүнүн маңдайында. Бир Манычкан деп жардын үстүнөн өткөн жол бар эле. Ошол жолдон өтүп, анан онун үстүндө Кыдыр Оңгон деп кичине түз жер бар эле. Ошол жерге Рахманберди деген абабыз чыга калса деп, ошо 5 атта отряд келатат. Отряд келаткан экен, баягыдан качып, анан кийин өйдө карап салып бериптир, жүгүрүп кетип атат экен. Барып эле неме кылган экен. Баргандан кийин эле бир айбын таап, экөөнү тең атып ийген экен. Ошо эки немени, ошолор тутуп барганды. Ошо чалдар каргаган, орустун огунан өлдү, орустун огунан өлдү деп каргашты эле. Барганда эле бир айбын таап, экөөнү тең атып ийген экен деп кеп кылышты эле. Баягылар, тутуп баргандарды. А жанакы немелер боюнчачы, жанагы сөзүбүздүн башында айтып өткөн жанакы орустарга, орус отряддарга сөз ташуучу ким дедиңиз? Абдырайым Көр деп, манабы Эгемжар Ботобек дегендердин атасы. Ботобек, Эгемжар өлүп калды. Ботобеги мынабы неме, Гүлбарда деди, ошондой дешет. Ошондо булар айылда болуп аткан эл эмне иштерди кылып атат, сөздөр ташып, Ооба. орустарга жеткирип турчу экен да. Орустарга жеткизип турчу экен, ошондой дешчү эле да. Абдырайым Көрдү ошондой кылып, колунда кабачты колунан жулуп алып, ит аякка куя салган. Сен буга ылайык эмессиң деп. Ооба. Анан ушунун баарынан урдуң да, урдук биз, ушул кишиден алып алгыла десе, сенин өзүңөн алабыз ол дүйнөдө деп, мен ошондой дегенмин. Улуу колуңа турайын, керилип керилип Рахманберди тагам чапкан дечү эле да апам. Ошо анан экөөбүз сүйлөшүп отурат эле да, мен жанында отурчу элем да. Алар ошентип калчу эле да, касиеттүү Ысмайыл ушундай кылган деп. Анан кийин алдап тута албай коюп, алдап достошобуз деп, анан апарып дечү эле. Анан бир кызыл суу тартты деп келген. Анан ошондон кийин 5-10 күндөн кийин эле өлгөн деп. Ошо сенин атаң жанакы кайнагам Тазагүлдүн атасынын үйүнө ошо менен ойноп кел деп мени жөнөтүп ийди. Мен ошо экөөбүз жүрсөк, анан ошондо атам өлүп калган экен деп бир биздин үйдө гап кылган да энем экөө. Бакыр абам экөө. Ошол экөөбүз ойноп жүрсөк, атам өлүп калган экен деп. Болбосо азыр эле колго түшүп берген эмес экен. Айтымбек менен Кытайга барган эмес экен. Сизге чоң рахмат, апа. Ушинтип менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрүнө эски болгон тарыхтарды аябай жакшы айтып бердиңиз. Мен бир нерсени кам кылганымды, бир нерсени чийки кылып алганымды эми билдим. Сизге бир 2 күн, 3 күн мурун кабар берип койгон эмес экенмин. Эми сен атай келдиң эле, анан кийин тантип сүйлөп койдум. Болбосо эч сүйлөбөйүн деп, ороз кайнысыңды буян жаман көрүп аттым. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандарым, ошо менен бүгүнкү «Уникалдуу адамдар» аттуу рубрикабыздан берүүбүздүн аягына чыктык. Сиздер менен дагы кайталап айтып коеюн, сакадай бою сары алтындай болгон, улуу тарыхты боюна сиңирген апабыз менен тааныштырдым. Анда эмесе, кайрадан эфирден көрүшкөнгө чейин амандыкта болуңуздар.